НТС телеканалының түз эфирин жаңылықтар маалымат кызматы улантат. Студияда Алтынбек Беделов, саламатсыздар ба? Чүй областының Жайыл районундагы антитеррордук операциянын натыйжасында эки экстремист өлтүрүлдү. Улуттук коопсуздук комитети кабарлагандай, жок кылынган шектүү адамдар эгемендүүлүк майрамы күнү террордук кол салууга даярданып жатышкан. Буга чейин 24-августта Бишкектин Ауезов көчөсү жана Чүй проспектисинин кесилишинде патрулдук милиция Ниссан автомашинасын токтоткон. Тартип сакчылары унаанын ичин жана андагы 4 адамды текшерүүгө аларда шектүүлөр тапанча жана граната менен милиционерлерди коркутуп качып кетишкен. Аларды колго түшүрүү боюнча операциянын жүрүшүндө кече күнү бир адам кармалган. Анын жанынан курал жарактар жана диний мүнөздөгү ар кандай китептер табылган. Террорчулар тобунун калган 3 мүчөсүнүн жүргөн жери белгилүү болуп, атайын операция учурунда аларга багынып берүү талабы коюлган. Бирок террорчуларга каршылык көрсөтүп ок атышкан. УКМКнын атайын башкармагынын кызматкерлери шектүү 2 адамды атып өлтүрүп, 3-сү жарадар болуп колго түшүрүлгөн. Алардын жанынан граната, тапанча жана бычактар табылган. Мындан тышкары бул террористтик топко көмөк көрсөткөн деген шек менен дагы 2 адам кармалып, алар УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Бул окуя боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө башталды. Ош шаарында башы жок денеси таштандыдан табылган аялдын өлтүрүлгөн деген шек менен маркумдун келини кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык милициясы кабарлады. Кылмышка шектүүнүн эжеси дагы кармалып, алар камакка алынды. Алдын ала маалымат боюнча келин менен кайнененин ортосунда чыр чыгып, ага аял өз баласы менен келинин жашатпайм дегене себеп болгон. Маркум Чоң Алай районунда туулган 51 жаштагы аял болгон. Ал келини жана уулу менен бирге жашаган. Кылмыш болгон күнү баласы ишке кеткен. Эске салсак, 27 август күнү таңында Ош шаарындагы таштанды салуучу контейнерлердин биринен 40-50 жаштардагы аялдын башы кесилген денеси табылган. Белгилүү болгондой, кылмышкерлер өлүктүн буттарында кесүүгө аракет кылынганы аныкталган. Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы чек ара сызыгын аныктоо боюнча сүйлөшүүлөрдүн экинчи этабы оор болушу мүмкүн. Анткени калк отурукташып калган аймактардагы талаш жерлерге байланыштуу иштер жүргүзүлөт. Бул тууралуу бүгүн Бишкекте Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы кызматташтыкка арналган тегерек столдо айтылды. Учурда эки өлкөнүн комиссиялары 1170 чакырым боюнча бир пикирге келишти. Ага байланыштуу отурумдук келишим түзүлүп жатат, ал эми калган талаш тилкелер боюнча сүйлөшүүлөр уланат. Эксперттердин айтымында чек ара маселелеринин чечилиши экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүүгө жол ачат. Кийинки жумада Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосунда тарыхый окуя болгону турат. Бишкекте эки өлкөнүн президенттери жолугушуп, чек арага байланыштуу келишимге кол коюлат деп күтүлүүдө. Буга чейин эгемен мамлекеттер ортосунда чек аранын айрым бөлүктөрү такталганы менен ар кандай себептерден улам аны тастыктаган документ бекитилбей келген. Тараптар азыр узундугу 1170 километрди түзгөн аймак боюнча бир пикирди табышкан. С прошлого августа по настоящий август. Былтыркы жылдын августунан баштап ушул күнгө чейин эки өлкөнүн өкмөттүк делегациялары 15 жолу жолугушуу өткөрүштү. Ошол иштердин жыйынтыгында узундугу 1170 чакырымды түзгөн мамлекеттик чек ара макулдашылды. Тараптар калган участоктор боюнча сүйлөшүүнү улантууну чечишти. Өзбекстан менен Кыргызстан чек аранын сызыгын белгилөөдө ар бири өз пикирин карманып келет. Чек ара демаркация жана делимитация болгондон кийин ошол интерпретациялар дагы аягына чыгат деп ойлойбуз. Кыргызстан тараптын пикиринде учурда Өзбекстан менен болгон чек аранын узундугу 1375 чакырымды түзөт. Эгер 1170 километр боюнча кол коюлса, дагы 200 чакырымдай калат. Ал маселени чечүү боюнча сүйлөшүүлөрдүн экинчи этабы башталат. Эки өлкөнүн өкмөттүк комиссияларын чочулаткан көйгөй так ошол 200 километр чек ара сызыгы болууда. Анткени ал участоктор калк жыш жайгашып отурукташып калган аймактарда орун алган. Белгилей кетсек, бүгүнкү күнү Кыргызстандын аймагында Өзбекстандын 4 анклавы, кошуна өлкөнүн ичинде биздин мамлекетке караган Барак деген анклав бар. Эми баягы 200 километрде дегенде эми бул баягы узун бир эле бүтүн 200 километр эмес, ал айрым жерде 2 километр, 500 метр, 10 километр, 20 километр болуп ушундай тилке чек ара тилкелери бөлүнгөндө көп. Эң оорулуу участоктор бул баягы Аксый Алабука районундагы чек ара тилкелери, Баткен областында дагы айрым чек ара тилкелери өтө талаш тартыш. Себеби ал жерде өзүңөр билесиңер, чек ара сызыгы айылдын ортосунан өтөт.
агроттун ортосунан, айрым учурларда үйдү, бир үйдү адамдын үйүн эки бөлгөн жерлер да бар да. Мындай оор участоктор боюнча маселени чечүү үчүн айрым аймактарды эки өлкө ортосунда айырбаштоо каралып жатканы кабарланууда. Бирок бул жерде эң башкысы жергиликтүү элдин пикирин эске алуу керек дешет эксперттер. Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосунда чек аралар такталса, соода экономикалык алаканы өнүктүрүүгө чоң мүмкүнчүлүк ачылганы турат. Аны менен бирге кошуна өлкө темир жолду ишке киргизүүнү сунуштап жатат. Поезддердин каттамы жанданса, Өзбекстанга товар экспорттоого жакшы шарт түзүлөт дешет эксперттер. Үч мүрөч майыл бир жүктөрдүн баардыгын ошо менен ташсак болот да, жанагындай жыгачтарды, темир тезек, чоң оор жүктөрдү. Мына үч мүрөч майдын 600 000 тоннасы машина менен, автомобиль менен ташылат да, анан көрүп атпайсызбы, улам кырсыктар көбөйүп атпайбы, улам жанагы коңторолуп кетти, кышында жабылып калат жол. Экономисттердин эсептөөсүндө темир жол аркылуу бир каттам менен өлкөнүн түндүгүнөн түштүгүнө 2400 тонна күйүүчү май жеткирүүгө болот. Ал эми ушунча эле көлөмдөгү бензин солярканы автоунаа менен ташыса, бир бензовоз 120 рейс жасашы керек. Ошондуктан 1 литр күйүүчү майга 4 сомдон кошулууда. Эгер темир жол аркылуу жеткирилсе 20 тыйындан айрылат экен. Мындан тышкары поезддер каттамы ачылса, дыйкандар өндүргөн айыл чарба продукцияларын Өзбекстанга жакшы баага сатууга да шарт түзүлөт. Анын үстүнө 1 сентябрдан тарта кошуна өлкө сырттан эт дан азыктарын импорттоого жеңилдиктерди киргизди. Андыктан темир жол маселесин эртерээк чечүү керек дешет эксперттер. Элизат Эркинтур, Нурбек Капаров, НТС.